Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Биз Жарнама Ысык Көл каналы, Чолпон Ата шаарындабыз. Чолпон Ата шаарынан 35 000 доллардын тегерегинде үй издеп жүргөндөр болсо, центральный трассадан, ориентир кинотеатрдын тушунан өйдө чыккан Горький көчөсү менен бойлоп келгенде, мындай иймерилип келгенде, ушул үй сатылып атат. Участоктун аянты 8 сотых экен документ боюнча, фактически андан көбүрөөк дейт. Киргенде участоктон, забордон үйгө чейин да бир топ участок бар экен аянт. Анан суулары бар экен. Правда, бул топурактан салынган үй экен. Биринчи азыр огородду тааныштырып келели. Бул тараптары чарба бөлүктөр экен. Мынакей, достор, участоктун аянты документ боюнча 8, а так фактически андан көбүрөөк дейт. Кайсы жерде болбосун, участоктун аянты кененирээк болгон жакшы да. Эми азыр үйдүн ичине кирели. Достор, үйдүн ичиндеги абалга көңүл бурбагыла, кичине бир аз чачыгыраак экен, бирок ошентсе дагы бир сире көргөзүп кетели. Бул кире бериши, бул беш, төрт, беш комната экен. Киргенде эле ушул чоң бөлмө, анан төр тарабында дагы бир бөлмө бар экен. Окей, ушундай бөлмө бар экен. Анан бул тарабында бир чоң бөлмө, анан төр жагында дагы бир бөлмө бар экен. Печка менен жылууланат экен. Анан бул тарабы санузел кылып жасап койгон экен. Окей. Бул тарабында туалети бар экен, эми алар жабык азыр. Ошондуктан, достор, Чолпон Ата шаарынан 35 000 доллардын тегерегинде үй издеп жүргөндөр болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар, соодалашуу сөзсүз бар.